Баатыр эне, Талас шаары. Кол чабуулар. «Альянс Алтын» компаниясы Таластагы энелерди куттуктады. Компания облус жетекчилигине колдоо көрсөтүп, Энелер жана 1-июнь балдарды коргоо күнүнө карата 600 миң сом бөлүп берди. Талас областындагы төрт райондун жана Талас шаарындагы энелер чакырылып, жагымдуу концерт тартууланды. Баатыр энелерге жана таланттуу балдардын энелерине атайын белектер берилди. «Альянс Алтындын» коллективине рахмат. Дүйнөдө тынччылык болсун, эл аман болсун, эл ичинде биз аман болойлук, бала курастын урмат сыйын көрүп жүрө берелик. Уюштуруп аткан уюштуруучуларга чоң рахмат. Ушу бизди ушул жака алып келген «Алтын Альянс» компаниясына да чоң рахмат. Ушу энелердин майрамы аябай жакшы өтүп жатат чоң деңгээлде. Энелер, аман бололу. «Альянс Алтын» компаниясы энелери менен катар окуучуларды дагы сыйлады. Быйылкы окуу жылында алтын тамга сынагын мыкты тапшырган Талас областынын окуучулары акчалай сыйлыкка ээ болушту. Компания ар бирине 20 миң сомдон берди. «Альянс Алтын» компаниясына ыраазычылык билдирип кетким келет бизге ушинтип акчалай белек бергенине. Келечекте мен программист сыяктуу бир тармакка кетсемби деген оюм бар. Баатыр энелерге өтө баалуу белектер берилип, алтын тамга номинациясынан ээ болгон балдарга ар бирөөнө 20 миң сомдон өзүнчө белек берилип, жылуу сөздөр айтылды. Жалпы энелерди майрам менен куттуктайбыз, баарына узун өмүр каалайбыз. Кылынган мээнеттер эч убакта унутулбайт, баарына ден соолук, узун өмүр каалап кетет элек. Энелерди жана балдар, кыздарды колдоого алган иш чараны президенттин Талас областындагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү тарабынан уюштурулду. «Альянс Алтын» компаниясы каржылык колдоо көрсөттү. Бул акыркысы эмес. «Альянс Алтын» компаниясы мындай колдоолорун дагы уланта берет.